бүгүн он экинчи сентябрда улуттук статистика комитетинде кыргыз республикасынын эки миң он жетинчи жылдын январь августундагы социалдык экономикалык абалынын жыйынтыктары талкууланган маалыматтык жыйын болуп өттү анда экономикалык статистика жана улуттук эсептер башкармалыгынын адиси амангүл кудербаева маалымдагандай ушул жылдын январь августунда ички дүң продуктунун көлөмү алдын ала баалоолор боюнча эки жүз сексен үч миллиард сомго жакындаган бул көрсөткүч мурунку жылга салыштырмалуу алты пайызга жогору дегенди билдирет ички дүң продуктнун өсүшү негизинен ме өнөр жай курулуш айыл чарба жана кызмат көрсөткөн тармактардын эсебинен камсыз болду өнөр жай продукцияларынын көлөмү эки миң он жетинчи жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу жыйырма алты бүтүн ондон төрт пайызга жогорулаган өндүрүштүн мындай көлөмдө өсүшүнүн негизин резиналык жана пластмассалык жасалгалар тазаланган муунай зат продуктулары жана кийим кечелер түзөт ошондой эле электроэнергия газ буу жана башка керектөөлөр эки миң он алтынчы жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу он эки бүтүн ондон эки пайызга өскөн эки миң он жетинчи жылдын январь август айларында керектөө бааларынын жана тарифтеринин эң көп жогорулоосу ош облусунда байкалган негизинен башка аймактарга салыштырмалуу ушул эле жылы тамак аш продуктыларына алкогольсу суусундуктарга азык түлүк эмес товарларга жана тамеки заттарына баалардын өсүүсү байкалган демографиялык статистика жана эмгек рыногу бөлүмүнүн башкы адиси айнур шакенованын айтымында эки миң он алтынчы жылы он беш жаш жана андан жогорку курактагы калктын экономикалык активдүү адамдарынын саны эки жарым миллиондон ашуунду түзүп алардын негизги бөлүгү айыл жеринде жашайт жумуш менен камсыз болгондордун жыйырма жети пайызы айыл чарбасында он алты пайызга жакыны соода чөйрөсүндө ал эми он эки пайызы курулушта болсо тогуз пайызга жакыны билим берүү тармагында эмгектенишет ошондой эле акыркы беш жыл ичинде жумушсуздуктун деңгээли жети бүтүн ондон эки пайызга төмөндөгөнүн айнура шакенова билдирди рыскүл жайлообай кызы дастан кадыркулов некс тв күндүн темасы үчүн